Өзүңөр деле байкап атсаң деле, коомчулук, эл айтып атат. Эми бир күнү кошот, бир айдан кийин кайра ашат, ажыратат, анан кайра алып барып, кайра башка бир топко кошкондун өзү бул реформа эмес. Мен ал зарплатаны көбөйттүм деп атпайбы. Мен кошуп отуруп, ажыратып отуруп, ал бир да тыйын көбөйгөн жок. Мен азыр айтып коеюн, эгер көбөйсө, ал тиги президент тарабынан көбөйүп атат, президент кошуп атат аны. А жанагынтип реформа кылып көбөйттүм дегенин баардыгы бул жалган нерсе болот. Мына, реформанын жыйынтыгы бул маммологияны жоюп салды центрди. Ошолбу? Канча деген аялдар чыркырап атат. Керек болсо, маммологический центр кылып, аны өзүнчө кылып бөлүп бериш керек андайды. Канча деген биздин аял затыбыз бул маселе менен кыйналып атат. Же болбосо кардиологияны, мына, сонун түзүлгөн кардиологияны бөлүп жарам деп беш приказ чыгарыптыр. Бешке бөлүп койгон экен аны, бөлөм деп туруп. Анан приказы прокуратура тарабынан жокко чыгарылып, кайра приказын отмена кылыптыр. Ошол реформа. Бизди жоебуз деп атат. Биз эми, мына, мен айттым, илимий борборду, илимий борбор муну түзө албай келатат. Эми мындайды түзүш керек. Биз травматология, ортопедия, бул чоң тармак. Глобализация идет, автоматизация идет. Бүт жерде азыр травма, көчөдө транспорт деген азыр 10 эсе көбөйгөн, травма көбөйүп атат жыл сайын. Ушундай илимий борборду жоем дегендин өзү бул аябай абсурд да. Бул деген регресс, бул деген артка кетүү. Биз кайра илимий борборду алып келип туруп, больницага айлантып атабыз да. Больница, жөнөкөй больница болуп калат, районный, городской больница, все. Эч кандай илим жок, билим жок.